Саламатсыздарбы? Кече биз айткан аба ырайы тууралуу болжолубуз туура чыкты десек болот. Сиздер көрүп тургандай, Бишкекте күн бүркөлүп, жаан жааганы турат. Синоптиктер бүгүнкү жааган жаан эртең да жаашы тууралуу айтышат. Ошон үчүн жылуу кийинип, кол чатырды алганды унутпаңыздар. Ал эми бул жаан бизге кайдан келгени тууралуу кененирээк 11 каналында мен Гүлүм Эркинбек кызы айтып берем. Бул нөшөрлүү циклон Атлантикадан келип түндүк чыгышка карай кетүүсү керек эле. Анын ордуна ал түштүктү көздөй жол алып, Россиянын Сочи шаарына нөшөрлүү 29 мм жаан төктү. Жана Украина аркылуу өтүп, нымдуу запасы азайып, Борбор Азия өлкөлөрүнө жетти. Бул жаан көпчүлүк аймактарда абанын температурасы төмөн болгондугуна байланыштуу карга айланып турган кези. Мисалы, жаан Казакстандын Борбор шаары Астанага күн суук болгондугуна байланыштуу кар болуп түштү. Ал эми Алматыда дагы эле кар жаа элек. Эмне себептен? Бул жерде абанын температурасы жылуу бойдон сакталып, ошон үчүн шаарда кар жаашы күтүлбөйт. Казакстандагы циклон Кытайдагы кыргыздар жашаган Ак Суу шаарына таасирин берет. Бул жер Астана шаарына жакын болгондугуна байланыштуу Кытайга да өтүшү мүмкүн. Астанадагы суук аба ырайы Кытайдын Үрүмчү шаарына да таасирин берет. Бул жерде кар күч алууда. Буларга салыштырмалуу Түркменистан, Тажикстан жана Өзбекстан өлкөлөрүндө күн жылуу. Анткени менен Өзбекстандын Борбор шаары, Ташкентте жана Нукус өрөөнүндө жаан дагы эле токтой элек. Бул жаан Түркменистандын Ашхабад шаарына жетет. Ал эми Дашогуз өрөөнүндө жаан жаабай күн бүркөө болот. Тажикстандын Хорок өрөөнүндө дагы кар жаашы күтүлөт. Ал эми Ходжент шаарына жакын жашаган баткендик мекендештерибиз үчүн маалымат: күн бүркөлсө, жаан жаайт деп кооптонбосоңуздар болот. Себеби жаан чачын күтүлбөйт алып. Жаандуу циклон Кыргызстанга кандай таасирин берет? Эртең түнкүсүн кээ бир тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Себеби тоолуу аймактарда абанын температурасы төмөн болгондуктан жаан карга айланып түшүүдө. Калган аймактарда жаан чачын күтүлбөйт. 19 ноябрда күндүз көпчүлүк аймактарда жаан, кар, тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар, айрым жерлеринде жаан чачын катуу жаашы күтүлөт. Зымдарга жана бактарга суук кар жармашат. Тоолуу аймактардын автожолдорунда кар күткүсү күтүлөт, жолдор тайгак болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден, кээ бир райондордо 17-22 метрге жетет. Сиздер Кыргызстан жана Азия өлкөлөрүндөгү аба ырай менен тааныштыңыздар. 11 каналында аба ырайынан кабардар болуп туруңуздар. Көрүшкөнчө.